Күнгө дүйнөнү балдардын күлкүсү башкарат десек, жаңылышпайбыз. Бүгүн Ош шаарынын Ош эл аралык аэропорту шаттыкка бөлөнүп отурат. Анткени Ош технологиялык университети балдардын эл аралык майрамына карата иш чара уюштуруп, бул иш чарага биргеликте күбө бололу. 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата Ош технологиялык университети шаар тургундары үчүн майрамдык концерттик программаны тартуулады. Иш чара Ош шаарында өткөрүлүп жаткан «Биз, балдар, планетанын келечеги» аттуу бир айлыктын алкагында уюштурулуп, Ош эл аралык аэропортунун аймагындагы аэропорт авиапаркында өткөрүлдү. Майрамдык программа Ош туунун маданий эстетикалык борбору тарабынан даярдалып, концерттик номерлер, ыр бийлер, оюн зооктор жана кызыктуу сынактар менен коштолду. Мастан жинди качыптыр. Жаңы макал, туугандар, бул. Бир ата 30 жылды багат, 30 жыл бир адамды бага албайт. Сонун. Балдар жана алардын ата энелери көңүлдүү эс алып, чыгармачылык программаларга активдүү катышышты. Иш чаранын жүрүшүндө сынактарда жана оюндарда өзгөчөлөнгөн катышуучуларга Ош шаарынын мэриясы тарабынан белектер жана акысыз сертификаттар тапшырылды. Баштады элек. Токтогула, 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 токтогула. Бир аз кое бергиле, бир аз бошоткула, бир аз бошоткула. Туйгуз. Бир, эки, үч, кетти! Болду, болду. Укам, эмне болдуң? Балдардын чыгармачылык жөндөмдөрүн колдоо, алардын укуктарын коргоо жана коомчулуктун көңүлүн балдардын бакубат келечегине буруу максатында уюштурулган майрамдык иш чара катышуучуларга көтөрүңкү маанай тартуулап, балдардын жүзүнө кубаныч тартуулады. Көргөн.